Салам мекендештер, арбаңыздар. 1 сентябрдан баштап Амина приложениясын бардык Россияга келген чет элдик жарандар каттоо зарыл. Ошол боюнча сөз баштайбыз. Сөз баштагандан кичинекей жарнама. Барыбыз буюм, дары-дармек салып, документ салып, аэропортко барабыз, бирөөнү жалдырайбыз. Осман экспресс деген оюн бар. Бир күндө 500 сомдон баштап Кыргызстандын булуң бурчуна бүт баарын жеткизип берет. Дареги текстильщики метросунда телефондорун мен жазып коем, кайрыларыңыздар. Урматтуу мекендештер, Амина приложениясы мурда чет элдик жарандарда, алардын ичинде Кыргызстандын жарандарына эмгек мигранттары үчүн иштечи жана студенттер үчүн иштечи. Эми болсо ар бир чет элдик жаран Россия Федерациясына барганда сөзсүз түрдө Амина приложениясын көчүрүш керек. Кагаз регистрация жокко чыкты. Бирок тактап айтыш керек, бул Москва жана Москва областында жашаган мекендештер үчүн. Мурда эмгек мигранттары Амина приложениясын көчүрсө, азыр болсо ар бир жаран, эгерде силер конокко барсаңыз дагы, цель гостевой визит болсо дагы, частный визит болсо дагы, туризм болсо дагы, Россия Федерациясына барасыңар дагы, Амина кагаз регистрациянын ордуна Амина приложениясын ошону жасап көчүрүп, ошо менен жүрсөңүздөр болот. Айта кетчү нерсе, бул жерде Кыргызстандын Евразия экономикалык бирикменин өкүлү болгондон кийин 30 күндүк мөөнөт эч жака кеткен жок. Барар менен де биринчи күндө эле жасап кереги жок. 30 күндүн ичинде Амина приложениясын көчүрүп алып туруп, эгерде 30 күнгө чейин чыгып жана кайра мекенге кайтып келе турган болсоңуздар, анда көчүрүп кереги жок, 30 күнгө чейин без регистрация жүрө бересиңер. Эгерде силер андан ары 90 күнгө частный визит менен же туризм менен 90 күнгө чейин узартуу мөөнөт болсо, анда 30 күнгө келгенде же ага жетпей эле Аминасын көчүрүп алып туруп, анан 90 күн бир календардык жылда жүрө берсеңиздер болот. Эгерде эмгек келишимин силер жасай турган болсоңуздар, эгерде частный визит эмес работа деп кире турган болсо, анда эртерээк эле жасап туруп, ошо бир календардык айдын ичинде барар менен сахаровалар метод свидетельствования, дактилоскопия, бардык процедуралардын баарын өтүш керек. Ошон үчүн эгерде силер Москва, Московская областка бара турган болсоңор, Амина бүт баарына бирдей болуп калды, студенттерге 18 жаштан баштап өйдө болуп калды. Ошону эске алыңыздар. Негизи бул маалымат 1 жума, 2 жума мурун эле социалдык тармактарга чыккан, бирок биз кээде маалыматты, ушул эле маалыматты кечирээк берип калабыз, себептеген биз сөз түрдө тастыктоо маалыматты МВДдан, элчиликтен, Евразия экономикалык бирикмеден алышыбыз керек. Ошон үчүн биз айтып аткан маалымат 100% такталган. Кээ бир учурда көп мекендештер ушу такталган маалыматка эле ишенип алып туруп, будуң чаң болуп, паника боло беришет. Биз кечиксек дагы туура маалыматты, силерге тастыкталган маалыматты жеткизип турабыз. Ошон үчүн Кыргыз диаспора кеңеши менен болуңуздар. Көрүшкөнчө. Байтүшүн банкы Кыргыз диаспора кеңеши менен сонун 2 долбоорду ишке ашырып жатабыз. Биринчиси бул Россия Федерациясынан кыргызстандык мекендерге виза карт, мобилдик приложение жана Кытай Республикасынын UnionPay банкынын BuyPay, ошо визанын аналогу болгон BuyPay системаны картаны ачып берүү. Биздин офиске келесиңер, телефон номерин жазып коем, келип катталып, карталарды алып кете берсеңиздер болот. Экинчи биздин долбоор бул тыйын которуу. Байтүшүн банкы акция 50 000 рубльдан айына бир жолу бир утуучуга берип турат. Аны үчүн тыйынды ушул Байтүшүн банкынан алыш керек. Тыйынды барыбыз эле которобуз, балким утуучу сиз болуп калыңыздар, Байтүшүн аркылуу колдоно бериңиздер. Азыр пайыз шарты боюнча эң жакшы шартты Байтүшүн берип атат, колдоно бериңиздер.